евро биримдиктин өзөгүдө бекеринен айтылбайт. Дал ушул чакан өлкөдө аталган биримдиктин бир катар таасирдүү кеңселери уюмдары жайгашкан. Бул аптада президент Садыр Жапаров аталган мамлекетке иш сапары менен барып, алгач эле король Филипп менен жолугушту. Анда эки тараптуу кызматташтыктын актуалдуу маселелери талкууланды. Президент Садыр Жапаров король Филиппти Кыргызстанга өзүнө ыңгайлуу убакта келип кетүүгө чакырды. Мамлекет башчысы тар жана кеңири курамда Европа кеңешинин президенти Шарль Мишель менен жолугушту. Шарль Мишель өз сөзүндө Европа кеңеши Кыргызстан менен кызматташуунун энергетика, экологиялык таза технологиялар, транспорт жана башка келечектүү багыттарын белгиледи. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров кеңейтилген өнөктөштүк жана кызматташуу жөнүндө макулдашуу эки тараптуу алаканы бекемдей турганын айтты. Ошондой эле мамлекет башчысы жакында Австриянын Вена шаарында Дүйнөлүк банк менен биргеликте Кыргызстандын эң ири долбоорлорунун бири болуп эсептелген Камбарата бир кесинин курулушуна атайын донорлордун платформасы түзүлгөнүн айтып, Европа биримдигинин глобалдык дарбаза аттуу стратегиясын эске алуу менен ушул ири долбоорду курууга кошулууга сунуштады. Ошондой эле өлкө аба каттамдар жаатында 2006 жылдан бери келе жаткан кара тизмеден чыгуу үчүн болгон аракетин көрүп, тармакка тынымсыз колдоо көрсөтүлүп жатканы да белгиленди. Сапардын алкагында Кыргызстан менен Европа биримдигинин ортосунда кеңейтилген өнөктөштүк жана кызматташуу жөнүндө макулдашууга кол коюу аземинде болуп өттү. Аталган документ тууралуу кеп кыла турган болсок, Кыргызстан көз карандысыздыгын алган жылдан тарта эле Европа биримдиги менен тыгыз кызматташып, 1995 жылы эки жактын ортосунда өнөктөштүк жана кызматташуу жөнүндө макулдашууга кол коюлган. Бир катар процедуралык иш-чаралардан кийин гана документ 4 жылдан кийин, тактап айтканда 1999 жылы күчүнө кирген. Анда саясий диалог, экономикалык карым-катыштар жана түрдүү тармактардагы кызматташтык каралган. Убакыттын өтүшү менен документтеги башта коюлган максаттар, укуктук негиздер заман талабына дал келбей 2017 жылы аны жаңылоо аракеттери башталган. 7 жылга чукул иштелип чыккандан кийин кол коюлган документ эки тараптуу кызматташтыктын стандарттуу үлгүсү болуп калды. Бул келишим 2017 жылдан баштап сүйлөшүп жүргүзгөнбүз. 2019 жылы муну текстин баягы тактап анан кол баягы парафирөөнө кол коюлган. Андан кийин баягы ковид башталып калды, андан кийин биздин ички саясат өзгөрүп кетти. Ошондуктан биз көпкө чейин кол кое албай жүргөнбүз. Анан былтыр дагы кол коелу десек, келишим 27 мамлекеттин тилине которулуш керек экен, аны да күттүк. Анан быйыл баары технический жагы бүткөндөн кийин азыр ушул убактысы келди деп анан биз бүгүн келип кол койдук. Документти карай турган болсок, макулдашуу өркүндөтүлгөн саясий диалог жана көптөгөн өз ара пайдалуу чөйрөлөрдө кызматташууну тереңдетүү үчүн жаңы укуктук базаны түзөт. Пайдалуу кызматташууну камтыган багыттар бир топ. Алсак, соода жана инвестиция, туруктуу өнүгүү жана байланыш, изилдөө, инновация, билим берүү, айлана чөйрө жана климаттын өзгөрүшү. Ошондой эле мыйзам үстөмдүгү, адам укуктары жана жарандык коом кирет. Мындан тышкары тышкы жана коопсуздук саясаты, анын ичинде чыр чатактарды болтурбоо жана кризисти башкаруу, тобокелдиктерди азайтуу, кибер коопсуздук, аймактык стабилдүүлүк, куралсыздануу, курал жаракты көзөмөлдөө жана экспорттук көзөмөл тармактарында кызматташууну чыңдоого мүмкүндүк берет. Белгилей кетүүчү нерсе, макулдашуу тиешелүү ратификациядан өтүүсү зарыл. Ал да 3-4 жылга дейле созулушу мүмкүн. Эң негизгиси, ал башка интеграциялык биримдиктердин принциптерине да, регламентине да каршы келбейт. Бул келишимде биз кол коердон мурун биз атайын экспертиза жүргүзгөнбүз. Бул ЕЭС'тин регламентине эч кандай каршылыгы жок. Анткени бул биринчиден бул саясий документ эмес, бул экономикалык жактан соода саттык инвестицияны чакыруу боюнча атайын арналган келишим. Биз анализ кылганда бир кандай эч кандай бири бирине мындай карама каршылыгы жок. Эгерде ошо көп документтин ичинен бир каршылык чыга турган моменттер болсо, биз анда биз ошо ЕЭСти аткарганга аракет кылабыз. Анткени биз ошо ЕЭСтин баягы аймагында жашап атабыз да, ал үчүн биз ал ЕЭСтин документтери бизге приоритет. ЕЭСтин баш шартында иштейбиз, бирок бул Европейский союз менен кеңеш менен сүйлөшүү жүргүзүп, туура эмес келген жактардын баягы түздөгөнгө аракет кылабыз.
1999 жылдағы документтен айырмаланып, учурдағы макулдашуға заман талабы болгон жашыл экономика, андағы жашыл долбоорлорду ишке ашыруу, санариптик өнүгүү, соода жана инвестиция сымал тармактарга басым жасалган. Талдоочулардын айтымында келишим эки тараптуу соода агымын жеңилдетүү аркылуу евро биримдиктин жана Кыргызстандын ишкерлери менен инвесторлор үчүн көбүрөөк мүмкүнчүлүктөрдү түзүүгө жардам берет. Борбор Азия өлкөлөрүнүн ичинен Европа биримдиги менен кеңейтилген өнөктөштүк жана кызматташтык жөнүндө макулдашууга буга чейин Казакстан жана Өзбекстан келишим түзгөн. Маселен, расмий Ташкент менен Брюсселдин ортосундагы макулдашуу иштери да 3 жылга дейре созулган. Өзбекстандын инвестиция жана тышкы соода министрлигинин маалыматына караганда, 2022 жылдын 1-5 айында Өзбекстан менен евро биримдик өлкөлөрүнүн ортосундагы соода жүгүртүү 22%, Өзбекстандан экспорт 86% өскөн. Көбүнө айыл чарба продукциялары жана ар кандай химиялык заттар ташылган. Бул көрсөткүчтүн алдында Өзбекстандын 2021 жылы евро биримдиктин жалпы преференциялар системасынын алкагында ВСП плюс макамын алганы менен шартталган. Расмий Бишкек дагы дал ушул эле мүмкүнчүлүктөрдү пайдалана алат дешет талдоочулар. Анын үстүнө Кыргызстан ВСП плюс макамын 2016 жылы эле алып, учурда аны узартуу аракеттери көрүлүүдө. Бул статустун негизинде бир топ товарларды евро биримдиктин аймагына эч кандай кошумча төлөмдөрсүз чыгарууга мүмкүн. Кичи компаниялардагы ушул катыштын артынан биз дагы инвестиция тартып ала эле тартканга мүмкүнчүлүк болот да. Негизинде бул үлгү болуп калат да. Европалык инвесторлор үчүн да үлгү болот Кыргызстанга инвестиция кылган. Биздин дагы компанияларга, жергиликтүү компанияларга инвестиция артында үлгүсү болот. Ошондуктан мунун артында бир чоң иштер болушу мүмкүн. За последние 2-3 года Кыргызстан акыркы жылдары Кыргызстан жашыл экономиканын принциптерин ишке киргизүү жаатында жигердүү аракеттерди көрүүдө. Бул ошол эле экологиялык долбоорлорду тышкы карыздарга алмаштыруу, энергиянын кайра жаралуу булактарын өнүктүрүү, ушул багыттарга инвестиция тартуу сымал аракеттер. Белгилей кетүүчү нерсе, документ кандайдыр бир саясий максаттарды көздөбөйт. Бул инвесторлорго жакшы мүмкүнчүлүктөрдү түзүүгө жардам берет. Мындан тышкары документтин негизинде учурда дүйнөдө курч турган климаттын өзгөрүшүнүн алдын алуу, энергиянын кайра жаралуу булактары багыттарында кызматташтыкты арттыруу маселелери каралган. Былтыр Чолпон Ата шаарында Борбор Азия мамлекет башчылары менен Европа кеңешинин президентинин экинчи жолугушуусунда президент Садыр Жапаров Кыргызстандын приоритети энергетика экенин белгилеп, өлкөнүн гидроэнергетикалык потенциалы 140 миллиард киловатт-сааттан ашык экенин айткан. Анткен менен учурда жалпы потенциалдын 13% гана өздөштүрүлгөн. Андыктан суу энергетикалык ресурстарды сарамжалдуу жана комплекстүү пайдалануу жаатында инвесторлорду тартуу абдан маанилүү. Акмарал Сабатар, Азамат Жабаков, Алатоо 24, Жума жыйынтыгы.